Салам, достор, баарыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге «Тез кабар өзүнүн YouTube каналынан канча каражат табат» деген темада видео чыгарып жатамын. Андыктан бирге болуңуздар. Эгер биринчилерден болуп көрүп жатсаңыз, каналга жазылып коюңуз. Мен Social Blade аналитикасы боюнча гана айтамын, ал эми так санын Тез кабардын өзү гана билет. Жалпы 1949 видеосу бар, катталуучулардын саны 440 миңден ашуун, видео көрүү боюнча 71 миллиондон ашуун видео көрүлгөн. Ал эми канал 2017-жылы 4-апрелде катталган. Жалпы рейтинг деп коет, жалпы рейтинги боюнча B деген рейтингде экен. Ал эми Social Blade рейтинги боюнча 34 417- орунда. Катталуучулардын саны боюнча, видео көрүү боюнча канчанчы орунда турганын көрүп турсаңыздар керек. Ал эми мурункуга караганда бул айда 10%ке көбүрөөк катталуучулар катталган. Ал эми видео көрүү боюнча 10,8тен 10%ке көбүрөөк видеолор көрүлгөн. Ал эми айына орто эсеп менен 967 доллардан 15,5 миң долларга чейин тапса, жылына 11 600 доллардан 185 700 долларга чейин табат. Эскерте кетчү нерсе, бүгүн 21-ноябрь 2019-жыл. Бул жерде 8-ноябрдан 21-ноябрга чейинки результаттар 2019-жылдын. Эми күнүнө карап көрөбүз, акыркы күндөрү канчадан тапкан. Күнүнө орто эсеп менен 1000дин тегерегинде катталуучулар катталган. Видео көрүү боюнча дагы жакшы абдан. Азыр эми күнүнө канчадан каражат тапкан, мына ошону карайбыз. 37 доллардан 595 долларга чейин, 40 доллардан 633 долларга чейин. Өзүңүздөр жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Азыр эми жалпы айтам, күнүнө орто эсеп менен 32 доллардан 516 долларга чейин табат, жумасына 226 доллардан 3600 долларга чейин, айына 967 доллардан 15,5 миң долларга чейин. Бул видео көрүү боюнча график түрүндө берилген статистикасы. Ушул жылдын июль жай айында аябай жакшы көтөрүлгөн экен. Бул болсо катталуучулар боюнча. Мына ушинтип аяктады бүгүнкү видео. Дагы көргөнүңүздөргө рахмат. Лайк басып, комментарий жазып, видеого өзүңүздөрдүн оюңуздарды билдирип, комментарий калтырсаңыздар болот. Көрүшкөнчө!